Айдана 24 жашта. Акыркы убактарда чоң сахнада ырдап элге таанылып келе жатат. Белгилүү ырчылар менен бирге Кыргызстандын аймактарына концерт коюп жүрөт. Ал башка балдар сыяктуу эле төрөлгөн. 3 жашка келгенде колу бутунун сөөктөрү өспөй калып, белинде сыныгы бар экени аныкталган. Өзүнүн айтымында төрөлүп жатканда врачтар туура эмес тартып алган же колунан түшүрүп жиберишкен. Негизи ырга кичинекей кезимден эле кызыкчумун. Кичинекей кезимде эле ырдап, конокторго барганда ырдап берип, суранып калышканда ырдачумун. Анан чоңойгондо негизи үйдө апам ырдайт, байкем гитара менен ырдайт. Анан ошо чоңойгон кезде ошо кызыгым дагы көбөйдү. Анан ошо Үмүт Шамы фонду эң биринчи чакырган филармонияга. Анан ошондо филармонияда жандуу үн менен ырдагам. Андан кийин баягы элдердин колдоосу менен элдер ошо мотивация берди десем болот. Андан кийин ошо кызыгым дагы көбөйүп, анан башка фонддор менен иштешип, азыр ошо энемги фонду менен ырдап, ал фонддун ичинде ошо майыптуулугу бар балдар бар. Алардын чыгармачылыгын чоңойтуп, үйдөн чыгарып, ошо ырга болгон кызыгуусу менен ошо региондорго барып, кыргыз эстрада жылдыздары менен биргеликте дуэт аткарышат. Анан ошо жакында эле Ошко, Жалал Абадка, Таш көмүргө барып келдик. Ал жактан ошо дуэт аткарып, ырдап, ошо орусча айтканда ошо областтардын достопримечательностьтерин көрүп келдик. Анан азыркы учурда буюрса 2-3 күндө да ырларыбыз жазылат. Анан Нарынга, Көл тарапка баргандабыз. Эң биринчи чыкканда еще жандуу үн менен аябай корком. Азыр музыка токтоп калса кандай болот деп, баягы мурун микрофон менен иштешпегенге, еще чоң филармонияда аябай калчылдап чыккам. Анан бирок мындай көп эме болгон жокмун. Ошо ырдап кеттим сразу эле. Андан кийин дагы ошо за кулиса деп коет го. Ырчы байкелерибиз, эжекелерибиз: "Сен ырдабайсыңбы? Ырга шыың бар турбайбы? Эмне ырдабай атасың?" деп аябай жакшы эме дем күч беришти. Анан ошондон кийин эле кызыгып, баягы көп сүрдөйм деле негизи. Ошо. Тойлордо да ырдап жүрөсүз? Атайын буйрутмаларды аласыз? Атайын деле буйрутма ала элекмин пока. Анан баягы жакындарыбыз чакырып калышат, бүгүн ырдап берип койчу деп. Анан ошондо барып ырдайм. Анан кичине кыстырма салышат ошонгелери. Атак мындай өзүмдүн гонорарым мынча деп салып атайын бара элек. Буюрса бирок планда бар. Алдыда план бар, буюрса. Анда бизде суранбайлыбы? Болот. Бир ырдап бериңиз. Энекем деген ырды ырдап берейин. Нур ширесиңде мээримдин, тереңден пейлиңдин, алып экенсиң энекем. Бул жалгандагы байлыгым, жарык берген айдыңым, бар экенсиң энекем. Тазим кылам алдыңда, талбай көкөлөтүп тактыңда, талышы жок энекем бактымда. Жаның улук энекем, жандап колой жүрчү көлөкөм, тизе бүгөм алдыңда береке. Андан кийин энекем деп калдыңыз. Үй бүлөңүз тууралуу бир аз кыскача айтып. Үй бүлөдө эң кичүүсүмүн. Эжекем, байкем бар. Алар уже чоңойгон, үй бүлөсү балдары бар. Өзүнчө турушат. Анан бул жакта биз апам экөөбүз турабыз. Атам болсо өзүнчө үй бүлөсү бар, биз менен турбайт. Ошо бала чагыңызга бир кайрылгым келип атат да. Бала чагыңызда кандай элеңиз? Деги ушу бала чактагы кыялдарыңызга жеттиңизби? Анан фотоальбомуңузду бир сыйра көрүп чыгалы, Баягы кичинекей кезимде, азыр үйдөгүлөр айтып калышат. Кичинекей кезимде баягы көп коноктосуп, анан коноктор кетишип, баягы стол үстүндө калат го. Ошондо баары бүт чынынын түйүн ичип чыксын депчи, баягы колдорум кичинекей болчу, баарын мурда эле баарын түгөтүп, анан Айдана деп урушуп калчубуз сени депчи. Башкача привычкалар бар болчу экен. Анан ошо кичинекей кезимде Айдана чоңойгондо ким болосуң деп айтса, сурашса, мен дайыма эл агартуу министри болом деп айтчу экен.
эжекем айтпай баягыда эме ошо эмеңди тилегиңди берет го деп анан бул кез болсо баягы 5-классымда болчу. Классташтарыбыз менен тарых музейине барып келгенбиз. Сиз кайсыл жердесиз? Бул кичинекей. Бул жер. Сиз ошондо канча жашыңызда эме болуп калды? 3 жашымда боюмду өсүш токтоду. 3 жашта. Бирок средняя школага бардым. Кичине кеч бардым, бирок обычный школада окудум. Бул болсо 1-класста баягы алипе майрамы болуп аткан азбука. Ошондо чачым кыска болчу 1-класста элечи. Нетте бантикти байлашып вальс билип аткан кезибиз болчу. Ошо алипедеги сүрөттөр. Бүт жакта эле чачым кыска болчу. Анан азыр баягы катталуучуган жаза беришет да, чачыңды узун кылбайсыңбы? Анан негизи көп узунга эме бербейм да. Анан бул эме ошо школдон эме кылчумун. Баягы мындай оценкаларга катышчумун. Ролдорду аткарып, дайыма апанын ролун аткарчумун. Ден соолугунун өзгөчөлүгүнө карабай коомдук иштерге активдүү катышат. Үйдө да жөн отурбай, идиш жууп, үй тазалап, TikTok тартат. Ал эмне жүрөт, бул эмне жүрөт, үйүм толо колхоз байлар, кошуналар күлөт. Мен байкуш жүрөм, итке окшоп бүрөм, үйшүп пырам тамак жасайм, күнүгө жүдөйм. Бул апышкан атайын. Жок, муну кадарда ичкен болчу. TikTok тартканыңызды көрүп, Жаңы жылга даярдап коюшуптур. Ырдайт экенсиз, TikTok тартат экенсиз, андан тышкары дагы эмнелерге кызыгасыз? 2-3 жыл мурун сам себе визажист дегенди окуп алгам. Өзүм туура боемду. Анан ал кезде көп делемде кызыгчу эмесмин боенгонго. Анан ушуну жакында эле билдим, баягы гастролдон сахнага чыккан атканда баягы Керек экен, аябай керек экен. Үйгө келип дагы айттым, жакшы эле окуп алыптырмын деп. Андан тышкары дагы маникюрду бүткөм. Анан азыр маникюр менен пока иштей элекмин. Анан азыр ушул чыгармачыл жакка көбүрөөк басым жасап аткам. Анан буюрса кичине бошоп алып, анан вокалдан сабак алып продолжать этип кетем, улантып. Мындан визаждан, маникюрдан тышкары дагы сам себе режиссер деген долбоорду бүттүм. Ал долбоордо болсо эме бул Бишкектеги доступностьты текшердик. Баягы ЦУМдагы, филармониядагы пандустарды мониторинг өткөзүп, Бишкек шаарындагы каякта пандус бар, каякта жок, ошонун баарын текшерип, ал жакты бүтүп алдым. Андан кийин социально предпринимательствону бүттүм. Аякта бизнести кантип баштоо керек, эмнеден башташ керек, баягы бизнестин с нуля деп коет го орусча. Ошол долбоорду да бүтүп алдым. Баягы 1 айлык, 2 айлык курстарды бүттүм. Сертификат эмелерди алып. Ошо бир жакка барарда өзүм ушул боеноп эле чыгып кетем. Ошо баягы визажист окуп алганыма азыр аябай жакшы эле окуп алыптырмын деп. Ал кезде эми көп деле эме эмес болчу да, баягы орусча айтканда популярдуу деле эмес болчу, баягы. Бирок ошол туура моментте бүтүп алыптырмын. Ошо. Сизди келечекте бизнес-вумен катары дагы көрсөк болот экен да? Балким. Азыр ошо орусча айтканда в поисках себя өзүмдү ар тараптан карап атам. Кайсынысы жүрөгүмө жакын болуп, кайсынысы жакса, балким ошол багыт менен кетем. Негизи өзүмдүн кесибим экономист. Азыр Кыргыз Улуттук университетинде экономистте окуйм. Буюрса эмди жылы бүтөм. Андан кийин дагы магистратурага тапшырып, андан кийинки да планым бар.
Ал жактагы чоң окуган студенттер, ошо колледжде да окуган турбайсызбы, ошолор кандай кабыл алышты сиздин мугалимдер? Баягы негизи мен азыр угуп атам, баягы мугалимдер, классташтар ушундай эме кылышат депчи, баягы кичине мындай кандай десем, бөлүшүп деген сыяктуучу. Бирок негизи мен окуп аткан кезде андай болгон эмес. Анан баягы мугалимдер айтып берчү, сага поблажка кылбайбыз Айдана, өзүң кандай окуйсуң ошондой кылып чыгарып беребиз депчи, баягы сен баарында эле көрөбүз, группадагыларды эле деп. Анан өз күчүм менен эле бүттүм окууну. Ал жакта мындай мугалимдер сен мынтесиң анан деп мындай көп эме болгон жок. Каарманыбыз чачын дайыма кыска алып жүргөнү үчүн жашоосунда күлкүлүү учурлар көп болорун айтат. Баягы 4-классты жаңы бүтүп 5-ке киргенде баягы мугалимдин баары алмашат го. Анан ал кезде деле чачым кыска болчу. Анан биринчи партага отургузушуп баягы жаңы мугалимдер менен тааныштык. Анан орус мугалим экен да. Анан баягы отурсак эле баягы сабакты түшүндүрүп берип атат дагы. Анан этот красавчик эле дейт да. Көп деле маани берген эмесмин. Анан этот парень, этот мальчик эле деп атат. Негизи жанында бала отурчу да, бала кыз болуп отурчубуз. Анан этот мальчик десе эле баягы жанында баланы айтып атабы эле деп. Ошо көп деле маани берген эмесмин. Анан 1-2 күн болду, анын сабагына кирсек деле ошентип айтат да. Анан бир жолу кирип келатсак, привет, красавчик, как дела деп атпайбы магачы. Это вы не деп ушинтсем да деп. Анан тиги кыздар күлүп, классташтарымчы, анан баарыбыз барып анан айтып атпайбызбы, бул эме бала эмес депчи, кыз деп, просто чачы кыска деп ушинтсек. Анан баягы орустар мындай жалына беришет го. Анан ой, извини деп, золотце деп жанына чакырып алып, сумкасынан шоколаддарды алып чыгып берип, анан көп жерден эркекти айтышат. Анан бул бир жолу дагы ошо больницада жатсам, жанымда бир апа жатыптыр. Анан кичине мен менен эле сүйлөшүп аткан. Анан баягы түштө сурап атпайбы, сынок, когда в армию депчи. Анан бабуля, я же девушка деп ушинтсам, ой, извини, сени бала экен деп ойлогонбуз. Көп жактан алмаштырышат. Анан күлүп койдум, депчи. Ошондон көп жерден дагы баягы кичинекей бала көрүшөт. 2-3 жерден эмеге киргизбей коюшту, баягы караокелергечи. Бул жашы жетелек, жашы жетелек ишенбейт, паспортубуз калып калыптыр үйдөчү. Аны көргөзүп деле бул танц боло баштаса чуркап ойнойт депчи. Подружкаларым менен антип атышат деп. Эме историялар болот. Кирдиңизби? Ооба. Анан үйгө чалып мама, анан паспортумду тартып жибериңизчи деп. Анан аларды администрацияга көргөзүп, анан ошондо ишенип киргизишкен. Азыр 24-төсүз, Азыр болсо уже эметпей калышты. Ой, это вы деп баягы тааныгандар таанышты киргизишкен. Анан эл тааныганга чейинки, анан тааныгандан кийинки кандай болот экен элдердин көз караштары? Аны деле көп байкаган жокмун. Мурункудай эле баягы таанып эле анан ой, Айданасызбы деп келип сүрөткө түшүшөт. Сүрөткө түшүп калып, баягы мурункудай эле. Айдана буюрса экономика багыты боюнча магистр окуп, өзүнүн фондун ачам деп ниеттенип жаткан кез экен. Ошо андан тышкары алдыда план болсо, буюрса жакынкы аралыкта өзүмдүн фондумду ачайын деген планым бар. Ошо муктаж үй бүлөлөргө жардам берип. Ошо азыр ошону пландап атам. Ошонун атын кандай койсом деп азыр ошону ойлонот.